Өлкөнү каптаган кризистик кырдаалда Ош шаарынын казынасы 150 миллион сомго жоготууга учурады. Каражат тартыштыгы жаралып, жыл башында пландалган айрым иштер жасалбай калышы мүмкүн. Быйыл Ош шаарындагы эң чоң курулуш долбоорлордун бири Акбура дарыясынын жээгин көрктөндүрүп, айланасын эс алуучу жайга айландыруу болчу. Кырдаалга байланыштуу курулуш иштери кечеңдеди, бирок сөзсүз аткарылмай болуп турат. Учурда тендер маселеси толук чечилип, жакынкы бир айда капсуласы салынмакчы. Учурда Акбура дарыясынын жээгиндеги айрым мыйзамсыз курулуштар сүрүлө баштаган. Тендердик наркы 251 миллионго бааланып, жоопкерчиликте капитал курулуш компаниясы алган. Долбоордун көпчүлүгү республикалык бюджеттен каржыланат. Мына ушул жерде эле кармалып калбаса, жергиликтүү казынадан 64 миллион бөлүнүп, маселе толугу менен чечилген дешет. Толугу менен бүгүнкү күндө архитектуралык иш кагаздарын бүтүрүлгөн, бүгүнкү күндө мына капсула салуу аземинин алдында турабыз, тоже там каржылоо булагы там республикалык жана жергиликтүү бюджет болгон. Ошо ойлонуп турабыз, там тоже там бир июнь айларынан, наверное, капсула салабыз деген ойдо, жакшы ойдо турабыз. Дагы бир айтылуу убада 5 балабакча. Учурда 2 балабакча пайдаланууга даяр. 3 балабакчанын курулушу башталууда. Шаардык мэрия жыл аягына чейин бүткөрүлөт деп билдиришти. Абдыкадыров көчөсүн кеңейтүү жана көрүктөндүрүү иштери кайрадан уланууда. Курулуштун мөөнөтү жыл аягына чейин деп көрсөтүлгөн. Шаар четиндеги айылдарга таза суу жеткирүү иштери уланууда. Шаардагы 55 ички көчөлөр Кытай эл республикасынан келчү каражатка асфальтталмак. Азырынча донорлордон каржы бөлүнүшү бүдөмүк. Мындан улам көп жылдан бери айтылып келген кейиштүү жолдор быйыл да оңдолбой калышы толук ыктымал. Жалпылап айтканда Ошто эч бир курулуш иши токтотулган эмес. Жергиликтүү бийликти мектептердин курулушу ойго салган. Анткени андагы каражат республикалык казынадан бөлүнмөк. Ага ылайык учурда өлкө казынасы да жоготууга учураган. Ошо иш пландарда каралган бул мыйзамсыз курулуштар менен күрөшүү, шаарды көрктөндүрүү, жашылдандыруу боюнча бүт пландарыбыз ошол эле түзүлгөн пландардын негизинде иш жүргүзүп жатабыз. Ал эми бөксөргөн 150 миллион сомдук бюджетти толтуруу үчүн антикризистик план иштелип чыккан. Ал июнь айында шаардык кеңештин депутаттарына сунушталат. Анда төмөнкү тармактарга бөлүнгөн каражаттар кыскартылган. Мектеп жана балабакчалардын коммуналдык төлөмдөрү тамак ашына бөлүнгөн каражаттан 36 миллион сом, спорттук иш-чаралардан 8,3 миллион, Алай футбол клубунан 3 миллион, Нооруз жана 9 майга карата иш-чарадан 1,3 миллион сом, Жаштар комитетинен 930 миң сом, жалпы 50,1 миллион сом үнөмдөлүүдө. Болот, мисалы жергиликтүү бюджет боюнча биз ошол бюджетти карап чыгып, дайыма мониторинг жүргүзүп атабыз, эсептеп атабыз. Ушул июнь айынын жыйынтыгы менен биз бюджетке өзгөртүүлөрдү толуктап шаардык кеңештин кароосуна киргизебиз. Эске сала кетсек, Ош шаарынын бюджети 1,325,000,000 сомго чыккан. Учурда бюджет 70% гана аткарылып жатат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7 канал, Ош.